Курулай Турдалы кызынын өлүмү боюнча Свердлов райондук сотундагы отурум аяктагандан кийин жабырлануучулар менен айыпталуучулардын тарапташтары мушташа кетти. Видеону «Спутник Кыргызстан» агенттиги жарыялады. Сот залындагы кабарчынын билдиришинче, сот бүтүп, тараптар залга чыкканда, Бурулай тараптан келген кыз айыпталуучулардын бирин адам өлтүрдүң деп айыптап, кыйкырып, алар айтыша кетишкен. Ал ортодо эркектер жакалашып, бири бирин чапканга жетишкен. Мушташкандарды милиция кызматкерлери араң ажыратып калышты. Мен адвокатым. Камераны кемпинг.